Геннадий Базаровтун ысымы 60-70 жылдардагы кыргыз керемети деген бийик атак алган тасмалар менен тыгыз байланышта. Анын бул тармактагы ийгилиги эрте башталган. Чыңгыз Айтматовтун Саманчынын жолу повестинин негизиндеги эмгегин жаратканда 23 гана жашта болгон. Базаровтун талантын көрө билген Айтматов сценарийине режиссерлукту өз үстүнөштайт. Бул эмгеги жогору бааланган. Мы с Геной прожили более 46 лет. Биз 46 жылдан ашуун уакыт бирге жашадык, абдан сабырдуу адам болчу. Ооруп жүргөнүн дагы көпкө чейин айткан эмес. Албетте, ал үчүн биринчи орунда жумушу, чыгармачылыгы турчу. Ал бактылуу инсан деп айталам. Өз ишине берилген сүйгөн адам эле. Геннадий Базаров Каныбек, жаңылуу, буктурма, көчө, бойго жеткендер үчүн жай, айың, аномалия өңдүү мыкты тасмаларды жараткан. Я снималась где-то около 5. Мен Геннадий Базаровтун акыркы тасмаларынын бешөөнө тартылгам. Ал эң жакшы көргөн режиссерум десем болот. Мени драматикалык актрисага тарачты. Мен буга абдан ыраазымын. Геннадий Базаровтун тасмасына тартылган соң мен өзүмдүн жаңы таланттарымды ача алдым десем болот. Геннадий Базаровтун көзү тирүү болгондо 14 майда 81 жашка чыкмак. Анын 80 жылдыгына карата 2022 жылы бейнесин баяндаган документалдуу тасма тартылган. Бирок техникалык себептерден улам коомчулукка жарыяланган эмес. 14 майда кыргыз киносунун легендасын эскерүү кечесинде көрсөтүлдү. Я его знаю в течение, наверное, как начинал в кино работать, лет 50 знаю. Мен улуу режиссерду 50 жылдан ашуун убакыттан бери тааныйм. Чогуу 30 жылдай иштедик. Кино үйүндө Базаровду эскерүү кечеси өтүп, ага арналган кино тасманы тартууладык. Бул анын эң акыркы маеги десек болот. Геннадий Базаров көп жылдар бою УТРК'нын кыргыз телефильм студиясында эмгектенди. Акыркы 25 жылдай убакыт альтернатива деп аталган автордук телеберүүсүн даярдачу. Жакын санаалаштары, кесиптештери анын жаркын элесин арнап Куран окушту. Адам өмүргө бир келеткен. Мен дайым айтып калам, чыгармачыл адамга бир өмүр жетишпейт экен деп. Геннадий Садыровичтин ушунчалык көп максаттары тарта турган кинолору тартылбай калды. Бул эми тагдыр. Бирок жакшы жашап, артында кыргыз эли сыймыктангандай тасмаларын андан сырткары ушу кыргыз телевидениясында передачаларын альтернатива деген сыяктуу калтырып кетти. Геннадий Базаровтун ысымы кыргызстандыктарга гана эмес, көптөгөн өлкөлөрдүн көрүүчүлөрүнүн сүймөнчүлүгүнө ээ. Геннадий Базаров былтыр 2-нче даражадагы мамлекеттик Манас ордени менен сыйланган. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.